Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля Мухаммадин ва али ва сахби ажмаин. Бүгүнкү сабагыбыз Ад-Дурусун Нахвия китебинин биринчи бөлүгү, жетинчи сабагы, Аль-Калам деп аталат. ومن الكلمات تتركب الجمل المفيدة وهي المسمات بالكلام. Демек, араб тилиндеги сөздөрдөн пайдалуу бир маанини берген сүйлөмдөр куралат экен. وهي المسمات بالكلام. Мына ошол пайдалуу бир маанини берген сүйлөм аль-калам деп аталат экен. إيضاح, ачыктама. علمنا فيما سبق أن جميع الكلمات لا تخرج عن ثلاثة أنواع. Өткөн сабакта биз бардык сөздөрдүн үч түрдөн чыкпай тургандыгын билип үйрөндүк. Алар кайсылар? Аль-фи'л вал исм вал харф. Мына ушул үч түргө чектелет экен. Кандай гана сөз болбосун, араб тилинде ушул сөздөрдүн баардыгы айланып же феил болот, же ысым болот, же харф болот экен. Ушул үчөөнө чектелет. ومن الواضح أن فهم المراد لا يكون بكلمة واحدة. Эми максатты түшүнүү бул бир сөз менен болбой тургандыгы айкын эле нерсе, түшүнүктүү болгон нерсе. Эмне үчүн? لعدم كفايته. Анткени ошол бир сөз менен адам өзүнүн оюн же максатын башкаларга жеткириши кыйын, мүмкүн эмес. Ал бир сөз жетишсиз болуп эсептелет. بل لا بد لحصول ذلك من كلمتين فأكثر. Андыктан мына ошол максат кылган нерсе пайда болушу үчүн, сөз түшүнүктүү, жетерлик бир маанини туюндуруш үчүн эки же андан көп сөз болуш керек. حتى يكون ما نتلفظ به مفيدا فائدة يعتد بها. Демек, биздин сүйлөгөн сөзүбүз бир маанини пайда кыла турган деңгээлдеги, ушул пайдалуу сүйлөм деп эсептеле турган деңгээлдеги сөз болушу үчүн эки же андан көп сөз болушу талап кылынат экен. فالجملة المركبة من كلمتين فأكثر بحيث تفيد الفائدة المقصودة يقال لها كلام. Демек, максат кылган бир маанини пайда кылган деңгээлде куралган, эки же андан көп сөздөн куралган сүйлөм араб тилинде калам деп аталат экен. Мисалы, نحو العلم نافع, илим пайдалуу десек, والجهل ضار, наадандык зыяндуу десек. ولا يشترط في الكلام أن يكون مركبا من الأنواع الثلاثة. Демек, араб тилинде калам деп, пайдалуу сүйлөмдү калам дегенден кийин, ошол калам деп эсептелиш үчүн ошол каламды өзүнө үч жана сөздүн үч түрүн камтып алуусу бул шарт кылынбайт. Тактап айтканда, сөзсүз бир пайдалуу сүйлөмдө фейил дагы, ысым дагы, харф дагы катышышы зарыл деген талап коюлбайт. إذ قد يتركب من اسمين فقط. Анткени кээде пайда берген бир сүйлөм же калам эки ысымдан деле түзүлүшү мүмкүн. Мисалы, علي مقبل, Али келүүчү десек. Ал бунда бир эки ысым болуп атат: Али дагы ысым, мукбил деле ысым. أو فعل واسم, же бир этиш, бир ысымдан деле сүйлөм курала берет. Мисалы, فاض نهر десек, дарыя ашты десек, бул жерде فاض этиш болсо, نهر дарыя, бул ысым. ويقال للجملة, демек, сүйлөмгө, кайсы бир сүйлөмгө فعلية, фили деп аталат же айтылат. إن كان صدرها فعلا, эгерде ошол сүйлөмдүн башы феил менен баштала турган болсо. نحو حضر المعلم, мисалы, мугалим келди деген сыяктуу. حضر феил менен башталып атат, المعلم бул ысым. ويحضر الناظر, же көзөмөлчү келет десек дагы, мында да этиш менен башталып атат. Демек, кайсыл сүйлөм этиш менен башталса, аны جملة فعلية деп атайт экенбиз, этиш менен башталган сүйлөм деген мааниде. واسمية, ошондой эле сүйлөмгө биз исмия деп атайбыз, тактап айтканда, جملة اسمية деп айтабыз. إن كان صدرها اسما, эгер ошол сүйлөмдүн башы ысым менен баштала турган болсо. نحو الأستاذ واقف, устаз туруучу же турат деген мааниде. والناظر يفتش, көзөмөлчү текшерип жатат десек, мында байкасак, ошол сүйлөмдөр ысымдар менен башталып атат. Демек, ысымдар менен башталган сүйлөмдү биз جملة اسمية, ысымдуу сүйлөм деп атайт экенбиз.